Экс-президент Алмазбек Атамбаев Орусияга кантык авиабаза аркылуу учуп кетти. Аны коштоп Асель Кодранова, Мурадил Мадименов, Ирина Карамушкина, Кундуз Жолдубаева жана КСДПнын Орусиядагы өкүлү Темирлан Султанбеков дагы чогуу учкандыгын Атамбаевдин расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева маалымдады. Эмне үчүн Манас аба майдан аркылуу эмес кантык авиабаза аркылуу учуп жатасыз деген суроого аны ар бир акылдуу адам түшүнөт. Азыр Кыргызстанда бийлик эч кандай мыйзамды сыйлабайт, каалаганын жасап жатат, ошондуктан мен алдын алып жатам деп жооп берди. Ал Орусияга бүгүн 11:00 учууну пландаштыргандыгын, бирок саат 12:30 жылгандыгын, Кыргызстанга кайра эртең 25-июлда кайтып келерин билдирди. Бирок сапардын максатын айткан жок. Атамбаев Россиянын кантагы авиабазасына тарапташтарынын коштоосунда барды. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы Кыргыз-Тажик чек арасында абал салыштырмалуу тынч экендигин кабарлайт. 23-июл күнү кечинде Баткендин дача аймагында эки өлкөнүн чек ара кызматынын башчылары ички иштер министрлери менен жолугушту. Жолугушуунун жыйынтыгында тараптар өз аймагындагы конуштарды тартиптик камсыз кылуу тууралуу чечимди кабыл алышкан. Эки өлкөнүн чек арачылары чатак чыккан аймакты биргелешип көзөмөлдөмөй болушту. Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына караганда чек арадагы чырда 17 киши жабыркап ооруканага жаткырылды. Алардын 14-үнө ок жаңылса 3-үнө таш тийген. Тажик тарап 1 киши каза болгондугун, дагы 7 киши жараат алгандыгын билдирип жатат. Кыргыз тараптын маалыматына караганда 22-июлда кечки 17:20 чамасында Ворух айылынын кире беришиндеги такталбаган жерге Тажикстандын желегин орнотуу учурунда эки тарап чырдаша кеткен. Ворух айылына чектеш Кыргызстандын Аксай айылынын тургундары желек орнотууга каршы болгон. Каракол шаарынын Пристан Прижевальск аймагында 17 жаштагы кыз көлгө чөгүп кетти. Маалыматка караганда окуя кечээ 23-июлда болжол менен саат 12:40 чамасында болгон. Аксуу районунун 2002 жылы туулган тургуну үй бүлөсү менен көл жээгинде эс алып жүргөн. Түшкү тамактануу учурунда сиңдиси менен көлгө түшүп жатканда аларды ата энеси тамактанууга чакырышкан, бирок 17 жаштагы кыз ошол учурда көлгө чөгүп кеткен. Каракол шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн маалыматына караганда аларга көлгө чөккөн кыз боюнча маалымат саат 12:40 түшкөн. Окуя болгон жерге 5 куткаруучу барып, суучулдар ата энеси көрсөткөн жерден кыздын денесин алып чыгышты. Кыздын денеси жээктен 10-11 метр алыстан табылган. Аталган жер 10 метрден кийин эле тереңдеп кетет.